Аялынын моюнуна таш салынган дөңгөлөк артып, колун байлап алып зомбулук көрсөткөн эркектин кылыгы коомчулукту дүрбөлөңгө салды. 12-июнда тараган видео тасмадагы каармандар Жалал Абад областынын Сузак районунун тургундары болуп чыкты. 47 жаштагы жубайы эжесиникине бир күн ашыкча түнөп калган үчүн 51 жаштагы күйөөсү тарабынан ушундай жазалоого кириптер болгон. Тартуудан. Эгер бул окуя тасмага тартылып, соц тармактарга тарап кетпегенде, балким жабылуу аяк жабылуу бойдон калмактыр. Бирок анын коомчулукка тарашына жубайына зомбулук көрсөткөн киши өзү кызыктар болгону таң калтырат. Аны тасмага тартып жаткан аялдын реакциясы да элдин кыжырын кайнаткан. Тартылады. Сабак болуш керек да, бергенде сабак. Болуп туреге болду эми. Бул окуяга дин аалымы Чубак Ажы Жалилов бул жалпы адамзатты кордогондук деп баа берди. Мейли канчалык күнөөкөр болобуз, бирок ал адам, демек ал бир эле аялды эмес, балким аял эркектин бардыгын, адамзаттын бардыгын силерге түкүрдүм деген сөз. Ошону урматтуу бир туугандар. Ошондон тартып аткан карындаш, тартып аткан бир тууган акмакчылык кылып атат. Элди чакырып кыйкырып алып келиш керек болчу. Коңшунун баарын алып келип, бар тоз түртүп калыш керек болчу. Тартып атып болду эке деп бир акта сүйлөп атып таптакыр туура эмес. Аны чыгарганда туура айтыш керек, деш керек, бирок анын жүзүн көрсөтпөш керек. Бул күндөрдө өтөт, башка дагы болот. Ал көчөгө чыгып баса турган убагы келиш керек болот, урматтуу бир туугандар. Интернет айдыңында бул көрүнүш катуу сынга алынууда. Инстаграмда Тажадым аттуу онлайн митинг болуп, ага окуяга кайдыгер эмес айымдар катышып, зомбулукка карата терс пикирлерин билдиришти. Ошол эле биздин муун азыркы тапта өздөрүнүн аялдарына эле кордук көрсөтүп атканы бул демек ал ошондой чөйрөдө өскөнүнөн айдын элек. Эгерде биз муну дагы эле токтотпой өстүрө бере турган болсок, кийинки муундар дагы жалаң зордук зомбулук менен жашап өтүшөт. Ошон үчүн биз үнүбүздү азыр өктөм чыгарып, анан бул нерсе бул жапайы көрүнүш экенин, ар бир адамдын өзүнүн укугу бар жана өзүнүн укугун коргогонго милдеттүү экендигин үнүбүздү чыгарып айтып атабыз. Фейсбукта жана Инстаграмда художник Татьяна Зеленскаянын кыл калемине таандык дөңгөлөк артылып турган аялдын иллюстрациясы үй бүлөлүк зомбулук менен күрөшүүнүн символу болуп калды. Ал эми Нургазы Аматов кирпич салынган дөңгөлөктү көтөрүп, аялдын жүгүн жон териси менен сезгиси келген. Мойнума кирпич салынган дөңгөлөктү көтөрүп көрдүм. Жаш, саламаттыгы жайында мендей жигит үчүн оордук кылды. Көпкө тура алган жокмун. Мага суу чачпаган учурда эле. Ал эми тиги аял 10 мүнөт чыдап көтөрүп турду. Жүрөгүм канап жатат. Бул үрөй учурган факт боюнча Жалал Абад областынын Ички иштер башкармалыгы жазык кодексинин уруп согуп кыйноо беренеси менен иликтөө ишин жүргүзүп жатат. Аялы милицияга арыз жазды. Бул окуя боюнча Кыргыз Республикасынын жоруктар жөнүндө кодексинин 75 беренеси үй бүлөлүк зомбулук болуп катталып, бул окуя боюнча кийин материалдары чогултулуп, топтолгон материалдардын негизинде Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 144 беренеси уруп согуп кыйноо болуп өзгөртүлгөн. Азыркы учурда бул окуяга шектүү катары күйөөсү Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бирок күйөөсүнөн кордук көргөн аял тосмо арыз бергени маалым болду. Демек чоң муштун күйөөсү кылмыш жоопкерчилигинен оңой кутулуп, кайрадан ошол зөөкүрлүгүн уланта бериши мүмкүн. Балким аял өзү мындай мамилеге көнүп калгандыр. Ал үчүн кадимки көрүнүштүр. Бирок аксыз эркектин кылыгын коом кечирбейт. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7 канал, Бишкек.